Урматтуу улуу элдин урпактары, ушул залдын урматтары. Мен ачыгын айтайын, Капаштын баласы Каныбек кармалуу эле айтып калды, капталыман ушул жерде ушундай чогулуш болот, катышып койбойсуңбу деп капысынан катышып калдым. Автовокзалга барабыз дейт, комитет мүчөлөрү жок, мен аксакалдарга барам деп келип калдым. Анан түкөм айткандай угуп отуруп, менин деле башым айланып баратат. Эмнеден баштарын билбей, бирок өзүмдүн пикиримди айтып кетейин. Эми конференциянын катышуучулары баштаганда эле ийгилик калып кетпедиби конференциянын ичинде? Ийгилигин айтып кетти. Мен чийкилигин айтып кетейинчи. Ушундай улуттун улуу баалуулуктары жөнүндө, аларды сактоо боюнча, өнүктүрүү боюнча сөз болуп отурганда, улуттук телеканалдын журналисттери жок болсо, алар ушул улуу иштерди элге жеткирбесе, анда конференциянын эмне кереги бар эле? ЛТР келбесе, КТР келбесе, мына кыязагай отурат Молдо Касымов, түкөңдө баштаган. Ушул конференция кимге керек? Ириде кыргызга керек. Анан кыргыздын элине жетпесе, КТРдан кетпесе, залда сүйлөгөндө эмне? Жанаттардан бери айтып атасыз, улуу трибунадан сүйлөп атасыз депчи. Туура. Бирок сулуу трибуна болот атпайбы? Мирлан Исакбекович, сиз Кыргызстандын бийлик башындагы 10 адамдын бирисиз. Мына ушундай жерге тарых маданият каналы келбесе, мына Азамат эним отурасың маданият министри. Эмне кереги бар ушунун? Кимге айтып атасыз бири-бирибизге? Түкөңдү мен улутмандан деле көрүп алам. Үйүнө барып угуп алам. А эл укпайт да. Мынагу жерде отурат улан жаштар. А башкалар каяктан угат? Анан жакшы нерселер атат. Туура. Жалган Курандан жаңы жылды баштап койгондо эле каада салтыбыз калыбына келип калса, мен сүйүнөт болчумун. Башоона деп айда айткандан эле башы устумар ошол жака ооп кетсе, мен эки эсе сүйүнөт болчумун. Туура, бул керек иш, бирок бул келечектеги иш да. Ириде биз улуттук баалуулуктарды сактап калыш үчүн улуттун тилин тазартпайыкпы? Улуттун дилин агартпайыкпы? Ушул улуу баалуулуктардын бардыгы уландарга, же болбосо урпактарга эмне менен сиңиребиз, эмне менен ичиребиз? Улуттун тили менен ичиребиз. Ушул менен жеткиребиз да. А биздин тилибиз эмне болуп атат? Биз мына жана айтып кетпедиби? 9 нерсени каттап койдук, тактап койдук депчи. ЮНЕСКО деген боюнча мен өзүм пикиримди айтайынчы. ЮНЕСКО деген эми биз эгемендик алгандан кийин эле пайда болгон балекет экен. Ана ошо ЮНЕСКОга манас тиричиликтен каттап койдук, боз үйдү каттап койдук, эртең кымызды, бүрсүгүнү, борсокту, анан тоголду каттап койгондон эле ошо кыргыз сакталып калабызбы? Анда азыр эле кыргыз тили менен кыргыз улутун сактап коюп жата бербейикпи жан баштап? Болду, ЮНЕСКО сактайт бизди деп. Эй, ЮНЕСКОга каттап койгон, ошо нерсени тактап койгон бул улуу иш эмес. Аны сакташыбыз керек, катташыбыз керек. Мына ушул кезге чейин ЮНЕСКОсу жок эле манасты манасчылар сактап келген. Мунага окшогон кыргыздын балдары, мына кыргыздын аксакалдар сактап келген. Анан биз ЮНЕСКОга каттайбыз, ЮНЕСКОну тактайбыз деп ушу бир чоң ишти жасаган. Бул менимче уят иш болуш керек. Ушу батырлыкпы? Бизде мен ушу улуттук тил комиссиясында убагында жетектеп калгам. Анан тилим тешилди да ушул жерде 4 жыл чачымды агарып келбетти. Тилди айтып берип, тилим деле тешилип кетти да. Биз тилибизди тазалабай атып, анан маданиятты кантип тазалайбыз? Жан дүйнөбүздү кантип агартабыз? Туура, улуттук баалуулуктар керек. Улутка керек. А бизде ошол улутту күйүп койсоң, улутту сүйүп койсоң, улутчул дешет. Улутчул деген эки мааниде. Сен бир башка бир улутту басмырлап, өзүңдүн улутуңду өйдөлөсөң, ал улутчулдук. Анан сенин улутуң жок болуп барса, улуттуң тили жок болуп барса, ошол сөздү айтсаң, сен улутчул десе, националист дешет да. Анан уялып калабыз да, кой бул уят иш экен депчи. Шүмшүк көрүнүп калабыз да. Бул жана Байдылда Садына байкебиз айтып кетпеди эле. Улутчул дешет билбеген, улутун кимдер сүйбөгөн, кыргыз деп келем дүйнөгө, кыргыз деп өтөм дүйнөдөн. Болду, ушул эле сөз керек. Кыргыз болуп төрөлдүкмү, ушу кыргызды күйүп, кыргыздын тили сүйүп, кыргыз элине күйүп. Болду. Башка эмне кереги бар? Акылдуу сөздөрдүн кереги жок да азыр кыргызга. Акыйкаттуу сөздөр керек.
Мына агайлардын бардыгы келип ушул жерде биз бүгүн улут же болбосо учур эмнеге муктаж? Ушундай улуу баалуулуктарга муктаж. Каада салтты кастарлаган карыялар караан азайып баратпайбы? Ар намысты ардактаган агаларыбыздын аягы суюлуп баратпайбы? Эртең күнү эмне болот деген маселе менен ар бир кыргыз бүгүн ойлонуш керек да. Эртең кеч болуп калат да. Азыр китеп окубайт да, WhatsApp. Азыр кино көрбөйт да, Жамиланы YouTube көрөт. Мына 20-чы кылымдын чумасы ушу да. Анан биз айтып атабыз да, дүйшөмбүнү мындай кылбайык, экинчи күндү айларды да мындай кылбайык депчи. Башкасын эле баштап алайыкчы. Башкасын. Адабиятта, маданиятта эле кылачы. Мына китеп паласынын директору отурат. Канча китеп чыгып атат жылына? Ким окуп атат ошо китептерди? Мына жазуучу агайлар отурат. Мамлекет тарабынан мамлекеттик камкордук барбы? Мамлекеттик тилге, маданиятка. Маданият министрлиги бул чын айтайын, мен ар жерде иштеп кеткем. Похоронный бюро эле. Тиги өлөт, бул өлөт. Комиссия түзөсүң, алар чыгып барасың, байтиктен жер сурап жүрөсүң, болду. Ачылышын кыласың. А биз эчтеке эгемендикте бир эчтеке ачылышты кылган жокпуз. Ошо Манасты ЮНЕСКОго каттап койдук, ушул ачылышпы. Сулайман тоону каттап койдук, Манастын күмбөзүн каттап койдук деп. Алар катталып эле турган, такталып сакталып эле турбайбы аны? Ал биздин эмгек да. Биз кыргыздар аны сакташыбыз керек да. Мына ойлоно турган иши ушул. Алагай. Улуттун биздин азыркы күндө кыргыздын руханиятыбыздын иммунитети төмөндөп кетпедиби? Жан дүйнөбүз жарды болуп, мына кыргыз тилинин азайгандан азайып баратпайбы сүйлөгөндөр. Ошого күйүш керек. Мына Бишкек шаарына карагылачы, мына арчыкта жаштар отурасыңар. Император, сенатор. 4 райондун аталышын бардыгы башка тилде. Октябрьский, Свердловский, Ленинский. Чет мамлекетте жүргөндө болот жүрөсүң да. Киевский, Московский, Советский деп. Көп көрүгү барса, ушу аттардын аты да Геркулес, Ахиллес, Мерседес, Бойко дейт. Тилиң келбейт. Көчөлөрдү кой. Кыргыздын эле кыйындары фирмалардын аттарын деле башкача кое алса болбойбу? Авангард, Ламбард. Мына улуттук тил комиссиясы ушуларга жөн иштесең болбойбу? Токтогулдун тойканасы Сайкалапанын салтанат үйү деп койсок болобу? Болот да. Алымкулдун ашканасы десек. Жок. Булондор бап, бир балекет бап, тилиң тешилет. Келбейт. Ана ушул жерде отуруп алып улуттук баалуулук. Улуттук баалуулуктун эң башкысында улуттун тили турат. Улуттун тили турат. Ошо тилди тазартып, анан дилди тазартып, бир улуу иштерди жасасак, сулуу иштерди жасасак, урпактардан урпактарга узатсак, өзүбүз сиңирсек, анан кийин жаштарга ичирсек, мына ошондо биз улуу иш кылган болобуз. Анан бул жерден туруп эле тигинтели, минтели деп туруп, акылдордор айтып басып кетебиз, анда эмне кереги бар? Бири-бирибизге жомок айткандай элерсиз да. Мага ушундай нерсе жакпай кетет да. Ушундай нерселерди көргөндөн кийин жан дүйнөңдө эле ушунчалык бырчыланып кетет да. Жанчылып кетет. Шунчалык жакшы сөздөр айтылды. А эртең ушулар бар ишке ашабы? Кеп бошото. Биз коос кийингенде аны коос сүйлөгөндө жакшы көрүп калбадыкпы? Түкөм туура айтып атпайбы? Кыргыз тили жөнүндө. Ушундай жол менен кете берсек, 50 жылдан кийин силер мына ар жакта отурган ак калпак кийген менин нүкөлөрүм кыргыздын тилин ЮНЕСКОго каттайсыз деп чуркайсыңар. Кыргыздын тилин ЮНЕСКОго каттап коёк, жок болуп бараткан тилдердин арасында келиптир деп. Азыр ушу кыргыз тили жөнүндө маселени көтөрсөң, башка жанагы сайттардын бардыгы бомбалап отуруп өлтүрөт. Троллдор жазып отуруп таскан чыгарат. Националист, улутчул деп. Улутчул боло керек эле, уялбагыла. Ал улут үчүн кылган улуу иш. Улутчулдукту силер ушу улут үчүн кылган улуу иш деп сыймыктангыла. Анан эми ак калпакты кийгизебиз. Бүрсүн элечекти кийгизебиз. Чапанды, дамбалды, көйнөктү кийгизип коюп, сыймыктанып жүрө бересизби ушу байлыктар менен каттап коюп. Макала каптарды каттап коюп жүрбөйбү?
Бүгүнкү күндө чынын айтканда азыр мына жоруктар кодекси, анан кылмыш кодекстиги деле кабыл алып атабыз да. Кыргыздын кодекси жок болуп атат да. Мына кыргыздын кодексинин ичине иштеп чыгып, мына ошодо каада салт, үрп адат баардыгын калыбына келтирмейинче мындай улуу баалуулуктарды сактап калуусузго мен ушуну айтып коеюн дедим. Катуураак келсем кечирип койгула, рахмат сиздерге.